en jaş rayon bul. Aktyabr rayon eken. Агартуучулук тармагында 30 жылдан бери эмгектенген Талай Гүлегенбердиева тарых сабагынан балдарга билим берип келет. Ал көп жылдык тажрыйбасын эске алганда 15 000 сомго жетпеген маян алып, ал күнүмдүк тамак ашынан артчу эмес. Эми 1 апрелден тарта айлык акынын жогорулашы мугалимдердин мындан ары да сапаттуу билим берүүгө болгон кызыгуусун арттырат. Ушул жылдардын аралыгында эң алгачкы мезгилде баягы эмге акыбыз өтө эле төмөн болчу. Быйылкы жыл биз үчүн өтө кубанычтуу болду. Президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун эмге акыны көтөрүлүшү бардык мугалимдерди кубантты. Бул мугалимдердин кесипкөйлүгүнүн артылышына дагы аябагандай чоң түрткү берет. Экинчиден жаш мугалимдердин мектепке иштешүүнө дагы мындай түрткү берип, шарт түзгөн, шарт түзөт деп айтат элем. Алар чет өлкөгө кетпей биздин мектептерде ошо мектеп тармагында иштеп, жаш жеткинчектерди мектепте билимди өнүктүрүүгө чоң салымын кошот деп айтат элем. Жыл сайын республикалык бюджеттен билим берүү жана ээлим министрлигине 27 миллиард сом бөлүнүп келсе, быйыл кошумча 16 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнүп, бардык категориядагы агартуу тармагындагы кызматкерлердин айлык акысы 50% жогору көтөрүлүп, эмгек акы системасы калыбына келтирилди, оклад системасына өтүп, категорияларда киргизилди. Быйыл кышта жаңы конуштарды кыдырып чыктым. Мектептер жок, балдар шаарга келип окушат же жөө жалаңдап алыска айылдарга барышат экен. Дароо 15 мектеп, бир балабакча салуу чечимин кабыл алдым. Тендер деген балекет 10 жылдан бери иштеп келе жаткан. Ошол тендер деген немеге жамынып алышып, буга чейин салынган мектептердин 1 квадратын 820 доллардан баалап киришкен. Сапаты да начар болгон. Жалпы республика боюнча алганда миллиарддаган акчалар жыйылып кеткен. Мен адистерди чогултуп алып өзүм эсептеп чыктым. Бүгүнкү күндө 1 квадрат метрин 650 доллардан салса курулушчу пайда табат экен. Ошол себептен мэрди дагы ал чогулушка катыштырып 650 доллардан ашпаган баада салып 15 сентябрда 15 мектеп бир балабакчанын ачылышын кылабыз деген планга киргиздик. Бул мектептердин салынышы жеке менин көзөмөлүмдө турат. Иштин сапатын жана жүрүшүн тиешелүү мекемелер, адистер көзөмөлдөп турат. Ушул жерде биз баса белгилеп коюшубуз керек. Мугалимдердин айлыгына акчабызды мындан ары дагы аябайбыз. Мүмкүнчүлүк болор замат дагы да жогорулатып беребиз. Бирок аларга коюлган талабыбызды дагы мындан ары катуу коебуз. Ушул айдан баштап бардык мектептерде аттестациялоо иштери жүргүзүлөт. Балдарыбызга, келечек муундарга сабакты эң татыктуу, эң акылдуу, эң дасыккандарыбыз окутсун. Билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев бул тармакта жасала турган комплекстүү реформалар жүргүзүлүп жатканын, анын натыйжалары 3-5 жылдан кийин сезилерин айтты. Мындан сырткары системасын мектептерге киргизүү, окуу китептеринин системасын өзгөртүү, окуучулардын жылдык окуу саатын кыскартып, анын ордуна кесиптик курстарды ачуу мерчимделүүдө. Муну менен бирге мугалимдерге акы төлөөнүн жаңы моделинде систем сабагын бергендердин айлыгына кошумча 20% кошулат. Ошондой эле өлкөдөгү билим берүүнүн мазмунуна кыргыз Билим берүү академиясы жооп берет. Аталган академиянын өзүндө да реформа жүрүп, предметтик кафедралар негизделет. Кыргыз билимдер академиясы мындан кийин билим берүүнүн толук мазмунуна жооп берсин, билим берүү министрлиги бул иштин саясатына жана көзөмөлүнө жооп берсин деген принципмен иш алып баралы деп жатабыз. Ошол билим берүү академиясынын структурасында ошо предметтик метод кабинеттер иштемекчи. Ошол эле нерсе райондордо, шаарларда метод кабинеттердин ичинде мындан кийин райондогу эң мыкты педагогтордон, мугалимдерден куралган метод кабинет болмокчу. Алар ошол эле учурда мектептеринде иштешет, бир жүктөм менен кайра ошо райондун, шаардын деңгээлинде иш алып барышат. Алар ошо райондогу жалпы мазмун боюнча сабактын жеткиликтүүлүгү, өтүлүшү, мугалим менен камсыз болушу, квалификациянын көтөрүлүшү сыяктуу маселелерди алып барышмакчы да. Демек биз азыр мугалимдерде дагы жаңы сапаттуу мугалимдердин келишин талап кыла баштайбыз. Министрлик окуучуларга сапаттуу, заман талабына ылайык билим берүү максатында Дүйнөлүк банктын каржылоосу астында быйыл 1200 мектеп компьютер менен толук жабдыларын маалымдады. Ошондой эле азыркы тапта дагы 300 мектепке компьютер алып берүү боюнча Индия менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Өлкө аймагындагы билим берүү уяларында физика, химия, биология сабактары үчүн атайын кабинет ачылып, 100% журнал боржуна башка каражаттар менен камсыз болору күтүлүүдө.
Акыркы 1,5 жылда өлкөдө 202 мектеп жана алардын спорт залдарынын курулушу жүрүп 68 мектеп бүткөрүлдү. Ушул эле убакыттын ичинде республика боюнча 159 социалдык объектинин курулушу жана капиталдык оңдоо иштери аяктады. Саламаттык сактоо тармагына 2021 жылы 20,9 миллиард сом каралса, 2022 жылы 23,5 миллиард сом бөлүнгөн. Билим берүү тармагына 2021 жылы 40,2 миллиард сом каралса, 2022 жылы 42,1 миллиард сом бөлүнгөн. Социалдык коргоо тармагынын камсыздоого 2021 жылы 35,8 миллиард сом бөлүнсө, 2022 жылы 42,2 миллиард сом каралган. Билим берүү тармагындагы серепчилердин айтымында ааламдашуу доорунда жаш муундарды сапаттуу билим берүү менен камсыз кылуу зарыл. Ошондой эле заман талабына жооп берген адистерди даярдоого өзгөчө көңүл буруп, мамлекет жана өкмөт билим берүүгө шарт түзөөгө аракет көрүп, келечек муунга татыктуу тарбия бериш керек. Мына бизде жакшы кадрларды алыш үчүн эң биринчи мектептеги биздин кадрлар, мугалимдер абдан жогорку даражадагы квалификациялуу специалисттер болуш керек. Кызматкерлер болуш керек. Эми аларды мына ушул апрель майдан баштап ошо бүт жер-жерлерде мугалимдердин алардын аттестациядан өткөрүп ошолордун милдеттерин көрүп ошол өздөрүнүн ишине жооп бере алабы же жооп бере албайбы. Мына ошол боюнча абдан чоң иштер жүргүзүлгөн турат. Бул боюнча дагы министр Бейшеналиев айтты өттү өзүнүн сөзүндө. Ошон үчүн менимче бул мектептеги кадрларды жогорку даражага көтөрмөйүнчө биз эч качан татыктуу ошол биздин өлкөгө кызмат кыла турган татыктуу кадрларды ала албайбыз. Акыркы жылдары Кыргызстандагы билим берүү системасын реформалап, айрым сабактарды кыскартып, сабак өтүү ыкмаларын өзгөртүү керектиги байма-бай айтылып келет. Айтолкун Анапияева, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.